Кыргыз Бетон Курулуш жоопкерчилиги чектелген коому бул Кыргыз Индустрия ачык акционердик коомунун тунумдуу компаниясы болуп эсептелинет. Бул компания 2022-жылы түптөлүп, Италиядан ушул технологияны чыгарган станокторду алып келип, 2023-жылдын ноябрь айынан баштап толук кандуу ишке киришкенбиз. Ошол 2023-жылдын аягында 5000 квадрат панелдерди чыгарып, кардарларга сатканбыз. 2024-жылы ичинде болсо 30 900 квадрат панелдерди чыгарып саттык. Ал эми 2025-жылы бул көрүнүштөр эки эсе өсүп, 63 500 квадрат чыгарып саттык. 2025-9 айына болгон маалымат. Бул панелдер менен бул Кыргыз Республикасынын баардык эле аймактарында үйлөр, швейный цехтер, ар кандай өндүрүштүк курулуштар курулду жана туризмге багытталган коттедждер, боз үйлөр да салынды, афреймдер салынды. Азыркы күндө ошол мурунку 24-жылы салып жетишип калган же болбосо 25-жылы жазында салынып жетишип калгандар бүгүн уже иштетишип, өзүлөрүнүн пайдаларын таап башташты. Эми 2024-жылы баардыгы 39 турак үйлөр курулган, алар бир этаж, эки этаж болуп салынышкан. Ал эми 25-жылы болсо ушундай эле курулуштар жүргүзүлдү, 50дөн ашык болду и үч кабаттуу үйлөр курулуп баштады. Мисалга алсак, баарыбызга эле маалым болгон, баарыбызга таанымал Элит Хаус деген курулуш компания бар. Ошол үч кабаттан турган эки блок курулуш куруп жатышат азыркы күндө Ысык Көлдүн жээгинде. Бул дагы туризмге багытталган жакшы бир көрүнүштөрдүн бири деп эсептейбиз. Мындан сырткары, бул ушул эле Воронцовка айылы жагында дагы баягы кичинекей коттедждер салынды эле. Бүгүнкү күндө баардык немеси бүтүп, баягы курулуш иштери бүтүп, иштеп, быйыл жайылата уже өзүнүн кардарларын тосуп алып жатышат. Андан бөлөк дагы бул ушул эле Бишкектин тегерегинде ар кайсы жеринде жанагы квартирага берген, малый квартира деп коет го азыр, ошондой бизнестер болуп кетпеди. Ошондойлор салып салгандар да бар, алар дагы уже ижарага берип, өз пайдаларын таап жатышат. Андан бөлөк дагы көп кардарлар өзүнүн турак үйлөрүн салган, алар менен жашап, даже кышында жылуулугун сезип, жайында ысыкта салкындыгын сезгендер бар, жакшы отзывдар бар. Мындан сырткары дагы мамлекет тарабынан дагы буйрутмалар түшкөн турат. Бүгүнкү күндө проектилер жасалып жатат. Ушул республиканын аймагында жанагындай бала бакчаларды тез арада куруп бүтүрүү деген программа бар экен. Ошонун негизинде бизге буйрутма берген турат. Кудайым буюрса, алардын проектилери бүтүп, буйрутма берип калса, дагы бир жетишкендиктерге жетип, жаңы уровеньге чыгабыз деген ойдобуз.